согласовывались результаты выборов, исходя из этого народ выходил на улицу. Потому что использовались правоохранительные органы, использовались ГКНБ, использовались средства массовой, государственные средства массовой информации. Это же мы проходили, это было ровно 6 лет назад. Я думаю, это нельзя допустить. И здесь главным гарантом, это первое, это должен быть президент Алмазбек Шаршенович Атамбаев, как он об этом все время говорит. И второе, гарантом, я думаю, еще будет Жогорку Кенеш. Еще Жогорку Кенеш, я думаю. Относительно досрочного созыва Жогорку Кенеша, я думаю, нет в этом никакой необходимости. Можно в сентябре, 1 сентября выйдут на работу, и Жогорку Кенеш может рассматривать данный вопрос. Относительно даты досрочного созыва Жогорку Кенеша, у меня нет такой информации. Я тоже пользуюсь то, что есть в интернете. Так как мы вторая партия Жогорку Кенеша, у меня нет такой уточненной или конкретной даты. И у меня нет также информации о том, что премьер-министр, действующий премьер-министр собирается уходить. Относительно этнической принадлежности. Я хотел это на кыргызском сказать. Бул жөндө азыркы суроо берген нерсени бул менин апамдын улуту боюнча суроо берилип атат. Мына бүгүн баардыгыңар мына ушул жерге келип азыр турасыңар, көбүңөр качышып атасыңар. Ошон үчүн мен сизден суранып кетилем. Баардыгыңардан урматтуу журналисттер, ушуну аныктап, анан кийин мындай элибизге бир жакшылап жетишип койсоңор да. Бул саясатта шайтан оюндар башталат экен. Мен атам кыргыз, апам түрк улутунан болот. Менин апам 1941 жылы Сталин репрессивдеп үй бүлөсүн жанагы кой салган малдай кылып жүктөп туруп кичинекей 4 жашар кезинде мындай Кыргызстанга жөнөтүп жибергенде Батумиден көчүрүп жөнөтүп берген. Апам 5 жашында келгенде атасы кайтыш болуп, апасы кайтыш болуп кыргыз үй бүлөлөрдүн колунда өскөн, жетим болуп өскөн. Апам түркчө билбейч. Кыргызча он эже жакшы сүйлөчү. Апамдын улутуна тийишип, апамды косгон бул мен үчүн өтө оор нерсе. Бүгүнкү күндө элибизди мынакей колдоп атканы, элибиз жакшы түшүнүп атат бул саясатчылар шайтан оюну. Чыңгыз Төрөкулович Айтматов, анын апасы татар болгон. Анда мине ал да кыргыз эмеспи? Мен ойлойм, кыргыз тааныбызды чын жүрөгү менен күйгөн. Чын жүрөгү менен күйгөн. Өзү иштейби? Саясатта болобу? Карапайым дыйканбы? Ошол кыргыз болуп эсептелет. Ошол кыргыз болуп эсептелет. Бир чоң суранычым бар. Ушу мен апам азыр маркум жок, атам да жок. Ушуларга тийишпей эле койсо да, ушуларга тийишпей эле болгулачы. Менин кемчилигим жөнүндө айткыла, мен баарына дайынмын. Бирок апам башка тийишпей эле болгула. Мен сыймыктанам өзүм ата энем менен. Мага эң бүгүнкү күндө эң чоң жетишпеген бул менин ата энем. Менин ата энем. Можно еще вопрос? Представьте, с Кайсчахтан, например. Ну, я тоже.
как бы эти слухи все, они же не возникают на ровном месте и не из чего. То есть обязательно, значит, что-то было, ну, что-то стало поводом. Велись ли переговоры, вот, и по вашей инициативе, или не по вашей, об объединении с кем-то, или создании там где-то? Относительно слухов, которые распространяет если мы знаем источники, я однозначно, моя команда созванится, мы их предупреждаем. Я хочу, чтобы они услышали нас. Потому что нам тоже есть о чем сказать, но не этим должен, ну не этим должен кандидат отличаться, и команда должна отличаться. Относительно того, что вы сказали, что Шамал Волбусот Чоптым Башримла. Не было бы ветра, то трава бы не шевелилась. На кыргызском есть такая пословица. Я ни с кем переговоры не вел. Относительно премьер-министра. Относительно предложения, данного предложения. Такие предложения... Они, наверное, имеют быть место, наверное. Они имеют быть место, наверное. Потому что сегодня они тоже, другие конкуренты, изучают. И по соцопросам, их команда изучает. Конечно, для них интерес, чтобы Бабанов сошел с дистанции, я думаю. Для них этот, наверное, интерес есть. Поэтому такие слухи и распространяются. Махинур, я знаю, что вы очень острый журналист, но я буду говорить только об уточненных деталях. Относительно, кто распространяет, как распространяет, я думаю, они сами очень хорошо знают, о ком я говорю. Если они не перестанут это делать, то они знают, что я человек, довольно решительный человек, значит, будет адекватный ответ дан. Будет адекватный ответ, да. Кирилл Степанюк, печальный пишет. Мы частично уже затронули, да, получаете информацию о том, о рейтинге. Действительно являетесь фаворитом. Как вы считаете, как могут эти показатели измениться ближе к выборам? Или по каким причинам? Ну, относительно, что собирается делать, да? У меня есть информация. Собирается делать черный пиар, готовится, как мне говорят, какие-то видеоматериалы. Я не думаю, что-то будет такое, что-то новое будет. Но я хочу всех предупредить и попросить хочу. Не берите, во-первых, грех на душу, что-то придумывая. А во-вторых, хочу еще раз пословицу привести. Если копаешь кому-то яму, будь готов, что эта яма для тебя может быть гробовой. Ответ будет адекватный. Ответ будет адекватный. У нас партия при любом исходе выборов, наша партия есть в парламенте. Однозначно будет парламентское расследование. Однозначно парламентское расследование. Не будьте оружием в чьих-то грязных руках. Есть факты? Пожалуйста. Если нету фактов, не надо что-то придумывать и выдумывать, что-то из пальца высасывать, что-то там из чего-то выкручивать. Ничему хорошему это не приведет. Мне кажется, сейчас мы, наоборот, должны все кандидаты в одном направлении двигаться. Надо объединением, и чтобы народ спокойно выбирал. А не над разделением. Я слышу о том, что определенные кандидаты при агитации используют региональный фактор. Региональный фактор. Я хочу однозначно заявить, еще не став президентом, если нашу страну они делят на регионы, неужели вы думаете, что он будет хороший президент? Неужели он будет хороший президент? Мына кейбир талапкерлер, өзүнүн жердешчилигин колдонуп атыптыр да.
мен мына ушул жерден болом, мени колдогула, минткиле депчи. Ошо президент боло элек кандидат. Эптеп утуш жөнүндө өзүн ошо мен жерим колдонуп, мен ушул жерден болом деп туруп, ошо элибизди регион регионго болсо ошо татыктуу президент болобу мамлекетибизди. Болбой туруп, анда ал болсо ошо жердештерин алып келет, бир туугандарын алып келет, тегеректерин алып келет. Ошо жыргатабы мамлекетти ошондой президент. Элибиз жаштап ойлонуш керек. Элибиз жаштап ойлонуш керек. Эми коомдук биринчи канал биринчиден акыркы убакта мында өзгөрө баштадыңар, биз силерди сын пикирге алгандан кийин. Мен чын жүрөгүмөн айтып кетелим, ушу коомдук биринчи канал атыңарга затыңар тең болсун да, себеп дегенде жеке менчик каналдар мен туура түштүм. Алар эми жеке менчик компания, бирок коомдук телеканал бул мамлекеттен каржыланып атасыңар. Мамлекеттен каржылангандан кийин силердин ордуңар өзгөчө башка да, өзгөчө башка. Жоопкерчилигиңер да өтө силердики күчтүү. Өтө күчтүү. Ошонун негизинде силер ошол бүгүнкү менин пресс конференциямда мындай татыктуу, керектүү жерин эле алып, бир кандидат кошорсо туура келет деп аны эле колдой берип, мындай жакшылап көрсөт деп мен ишенет элем да. Сиз айткан суроого жооп берейин. Кандидаттар бүгүнкү президенттикке талапкерлердин кандидаттары боюнча мен баардык кандидаттар менен сүйлөшүүгө дайынмын. Ой пикирибиз келишсе мен ойлойм, биригүүдөн баардыгыбыз утабыз. Ырыстын алды ынтымак дейт. Элибиз муну жөн айтпаса керек. Экинчиден мен өзүмдүн талапкерлигимди мына бул шайлоодон жарыштан алып салып премьер министрдин ордуна барат деген азыр өзгөчө. Мынакей сөз таркап атпайбы, ушак таркап атпайбы. Мен ачык айкын айтып койгум келет. Мен чечим кабыл алгандан кийин артка кетпейм. И кеткен эмесмин. Ошонун негизинде бул шайлоодо мен аягына чейин барам. Кудай буйруса элибиздин добушуна ээ болуп туруп, мамлекетибиздин жана ар бир жарандыктын мен президенти болом, кудай буйруса. Кудай буйруса 15 октябрда биз силер менен дагы жүз көрүшөбүз, кудай кааласа. Эми мен түшүнүп атам, кайсыл талапкер бул жөнүндө айтып атканчы. Анан кийин мен кыргызча неметейин, мындай кыска эле жооп берейин. Атың чыкпаса жер өрттөө деген нерсе да. Атың чыкпаса жер өрттөө. Бул жөнүндө мыйзам бар. Мыйзам негизинде бир далилдеген факт айтсынчы. Мындайча айтканда ич күйдүк болуп атат да. Кол топтоп албай, бизде кол топтолуп аткан жөнүндө ошол ич күйдүк болуп атат. Бүгүнкү күндө мен канча колду айтпай эле коеюн, бул биз үчүн иш аралык болсун. Бүгүнкү күндө бир топ көп кол топтолду жана топтолуп жатат. Ошол боюнча да бир толугураак айтып кетсеңиз, эми систем башкасы баары комментарий берди. Экинчи жолу Атамбаев ушул жок, эмнеси жөнүндө, жок, улан иним, эмнеси жөнүндө аныктап берейин. Жок, сиз кандай кабыл алдыңыз ошол мындай бир сөздөрдү ошондон кийин таап атпайбы? Экинчи суроо Сооронбай Жээнбеков Атамбаев ырлы келген жерден эле баягы татыктуу талапкер деп айтып атат, анан сиз Сооронбай Жээнбековду
Üç turdan başka tarafımız da tepkisizdi. Yani ekspertlerin görüşü şayet o ilk tur menüsü de ikinci turda babam ve Cengel Kulaşı mümkün de geldi. Hocam onda da yapmayın. Ama siz de şu sorun başarı düşündü. Kanday oynuyorsunuz. Anladın mı? Buday zarar metinle kanday var veririz. İkinci soru. Siz de şu parlamentte turganda da Vafay Salat asıl lideri kadardan Kamakta adlı sayısal sular yönünde ünlü kadar etsiz. Aytalı Boşoy'la Ömür Bektik'e bu ayın ve Sadır Japar Allah'a da kanalık edeyim oydu. Yok, Cenab-ı Zaykos Kolkutlar'da paylaşmıştı. Onların işi bir şansı olmuydu. Ama siz emi, prezidentlikte talep kere insanlar tarzı, o çok iki sayısalçı yönünde fikir insan da. Allah'a yürüp çatkan sol okurumlar yönünde, cevabı kol çatkan arkandaki sol okurumlar yönünde komentar edin. Rahmat. Emi ulan inim. Сен мындай айтып кетпедиңби? Тиги түз айтып бериңиз депчи. Анан кийин болсо мен дайыма эле түз эле айтып жүрөм мындай бытовай эле, сытовай эле. Анан ошонун негизинде тиги Алмаш Арсеньевичтин айткан сөзү боюнча мен дагы бир жолу кайталап айтып кетким келет. Алмаш Арсеньевичтин мага жанагы айткан сөзү, ошо Сооронбай Шарипович социал демократтардан чыкпаса мен Өмүрбек Бабановду колдойт элем деген нерсе бул мен үчүн мындайча айтканда чоң урмат жана чоң сыймык да. Себеп дегенде Алмаш Арсеньевич мамлекетибиздин президенти катары мындайча чоң жогору баа берип атат. Экинчиден мен ойлойм Алмаш Арсеньевич ушул социал демократтар Сооронбай Шариповичти көрсөтсө Алмаш Арсеньевич ошол бир партиянын президенти болбой ошол Кыргызстанбыздын президенти катары мамлекетибиздин баардык талапкерлерине таза административдик ресурсту колдонбогон бир талапкер деле бир тарапты көздөгөн мындайча Кыргызстанбыздын тарыхында ушул шайлоодо мындай чоң жаңы баракчаны ачып берет деп мен ишентип элем да. Бул биздин мамлекетибиздин өсүшүнө чоң салым болот эле. Мен ишенем Алмаш Арсеньевич ушундай кадамга барат деп туруп ишенем. Экинчиден Сооронбай Шарипович жөнүндө силер айтасыз, ал кандай өзүн ошо талапкер катары баа бербейсиз деп. Мен эч кимге баа бербейм. Баардык бүгүнкү күндө шайлоого чыгып аткан жана 42 талапкер чыгып атканын баардыгы мен ойлойм эл баа бериш керек. Эл баа бериш керек. Мен деле бир жараң катары азыр болсо чыгып атам. Туура мен болсо мындайча өзүм талапкерлигим көрсөтүп атам. Жакшы сөз бар го. Бирөөгө баа бергенче өзүңдүн жасаган ишиң ойлон дегенчи. Мен ошон үчүн мен эч кимге баа бергим келбейт. Анын баардыгын мына 15 октябрда көрөбүз. Сооронбай Шариповичтин өзгөчөлүгү бүгүнкү күндө аны социал демократтык партия колдоп атат. Анан ал киши премьер министр катары шайлоого чыгып атат. Ал кишинин өзгөчөлүгү ошондой болуп атат. Өзгөчөлүгү ошондой болуп атат. Мындайча айтканда мүмкүнчүлүгү чоңураак, чоң болуп атат да башка талапкерлерге караганда. Аны ачык айкын билсек болот. Бирок элибиз. Мен ойлойм, мамлекетти өзгөртө турган көптөн күткөн жашоо шартым өзгөрөт деп туруп бүгүнкү кызматтагы иштеп аткан чиновниктер менин айлык акым иштеген ордум оңолот деп туруп добуш берет деп мен ишенем буга. Мен ишенем буга. Экинчиси бүгүнкү камакта жаткан Өмүрбек Чиркешев боюнча, Садыр Жапаров боюнча мен дайыма айтып келгем. Бая парламентте да билесиңер тиги Өмүрбек Чиркешевди да тиги айыптоо коюп аткан убакта да мен айткам, ал киши саясий аренада мындай чоң баш көтөргөн чоң саясатчы. Ошон үчүн баардыгы далилденген, аныкталган иш болуш керек деп туруп баардыгын сот чечет. Бул тарыхта чоң баа бере турган окуя болот. Ошон үчүн бүгүнкү күндө да мен ойлойм, сот тараптан да аныкталган далилделгендердин негизинде сот чечим кабыл алат деп ойлойм. Диалог эмне жөнүндө болуп калышы мүмкүн, анан кимдир бирөө кызыктарлыгын билдирсе талапкерлер иштесин.
Эми шайлоодо чыккан талапкерлер, алардын командасы сөз түрү отуруп сүйлөшүш керек. Колдон келсе, мындайча айтканда эми бир утуп чыгып, ошонун ой пикири бирге келип туруп, ошонун мындай көз карашы туура келсе, ошонун негизинде биригүүлөр болуш керек. Биригүүлөр болуш керек. Ошонун негизинде мен болсо сөз түрдө. Ал бир мүмкүндө мындайча айтканда мындай өзүн мындай туура көрсөтүп, ушул шайлоого чыгып, мындай баш көтөрүп чыккан саясатчылар менен жолугуп сүйлөшөм. Менин командам да сүйлөшөт. Келгиле кошулуп биригели. Бирге чыгып туруп, бир чечимге келели деп туруп, ошондой сүйлөшүүлөр жүрөт. Бул шайлоонун өзүнүн шарты. Бул шайлоонун өзүнүн шарты. Будан качпаш керек. Будан качпаш керек. Мындай ишти биз жүргүзөбүз. Аны кудай буйруса, мен ойлойм, силер аны мынакей жакынкы убакта көрөсүңөр. Ким кимди колдоп аткан? Угазыңар аны кимди колдоп аткан? Өзүңүздү таанышыңызды сурап алабыз. Бактыра Кесоорулун районуна карап. Демократия жана жарандык коомчулук үчүн коалициясы Борбор шаар комиссиясына арыз менен кайрылды. Ал өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбеков аймактарда болуп шайлоо мыйзам буюнча болуп жаткан. Үгүт-үгүттүү катары кабарлы деп арызданчылар. Сиз муну кандай көрөсүз? Чынында баягы үгүт-үгүттүү катары же экинчи суроо азыр Борбор шаар комиссиясынын 25-июлда берген маалыматы боюнча сиздин шайлоо фондуңузда 15 миллион сом которулуп, анын 14 миллиону коротулуп 1 миллиондой акча тапшырдыңыз да экен. Анан бул шайлоого сиз канча каражат коротосуз? Эми бул эсептер пасса кетти. Биринчиден жанагы түшкөн арз боюнча туура мен жана өзгөчөлүгүн айтып кеттим. Өзгөчө менен баарын эле ачык айткым келет. Мына коомдук телеканал 30 мүнөт көрсөтсө 29 мүнөт көрсөтүп атат ал кишини. Бул мен ойлойм мындайча айтканда бул жарышта бир тарапты колдогон көрүнүп атат да. Туура бул жөнүндө мен ойлойм шайлоо комиссиясы өз чечим чыгарыш керек. Ошон үчүн жана мен айтпадымбы Сооронбай Шайлоочунун өзгөчөлүгү мүмкүнчүлүгү кандай болуп атканын. Ошонун негизинде мен ойлойм азыр экзамен тапшыргандан кийин ал киши өз ыктыяры менен өз кызматынан кетет го деп ойлойм мен. Өзү кетип туруп анан болсо теңме тең жарышка чыгат деп туруп. Мен бирок ошол сиздин сурооңуздун негизинде мен бүгүнкү күндө ошол административдик ресурс жөнүндө айтып кетким келет. Мен баардык ошол кызматта иштеп аткан кишилерге кайрылып келет элем. Эч кимден коркпогула. Силер бирөө мени кызматка алып келди деп ошон үчүн муну жасап берейин деп кадам жасабай, силер ошол кызматка профессионал экенсиңер. Силер аракетиңер менен келдиңер. Ошон үчүн өз маңдай териңер менен келип иштеп аткандан кийин эч кимден коркпой, жүрөгүңөр менен өзүңөрдүн кол алдында иштеп аткан адамдарды мажбурлап бир тарапты бурбай, өз ыктыярыңар менен добуш берсеңер жана өзүңөрдүн ишиңерди аткарсаңар сөзсүз түрдө мамлекетибиз өзгөрүп болот. Бул жолу мен ойлойм врачтар, мугалимдер, мамлекеттик кызматта иштеп аткандар эч кимден коркпой өз ыктыяры менен өз каалаган талапкерге добушун бериш керек. Ошондо туура болот. Өзгөчө мынакей дагы бир маселе бар. Бул болсо мынакей дин тараптама боюнча дагы сөздөр чыгып атат. Дин тараптама боюнча диндер чыгып атат. Мына молдокелер болсо мынакей бир тараптуу неметип ошол саясатка аралашып атат деп. Мен ошол молдокелерге да кайрылып кетет элем. Имандуу жолдо жүргөндөн кийин элибизди бирден бир ошол атайын мечитке баргандан кийин элибиз ишенип мындай бата алайын деп өзүнүн жакшы тилек өзүнүн жакшы мындай ички аруусу менен баргандан кийин аларды бир кандидатка үгүттөбөй кыргызстаныбыздын биримдиги үчүн кыргызстаныбыздын өнүгүүсү үчүн үгүттөсүн сөзүн айтсын алар өздөрү чечсин кимди колдойт кимди неметет. Мындайча айтканда алардын кудайдын алдында молдокелердин жоопкерчилиги жөн адамдарга карапайым өтө жогору. Бизде бүгүнкү күндө религия менен саясат бөлүнүп туруп ошон үчүн биз болсо бүгүнкү күндө молдокелерди саясатка аралаштырбашыбыз керек. Алар элибизди имандуулукка чакырып эле ошол ишин жасаш керек. Экинчиси каражат боюнча
Бүгүндүн мыйзамдын бүгүнкү шайлоо мыйзамынын негизинде ал ар бир талапкер өзүнүн фондусун канча көлөмдө түзөт, ал анын иши. Экинчиден, эмне себептен мененки мындакей башка талапкерлерге караганча мында өзгөчө көбүрөөк болуп атат. Мен баарын ачык айкын жазып атам. Менде беките турган же бирөөдө мынтип алып бере турган эмем жок. Ошол үчүн мен каражаттарын ачык айкын мынакей көрсөтүп фондду түзүп атам. Фонддун көлөмү боюнча шайлоого кандай ошо эме иш чаралар негизинде канча каражат керек болсо ошого тиешелүү каражат бөлүнөт. Ошого тиешелүү каражат бөлүнөт. Next to кандай дейсиз, түшүнбөйм, эмне дейсиз? Буга чейин соттордо сындар келгенсиз. Анан азыр болсо сот чечет деп атасыз, тамактагы саясатчылар боюнча чы? Ушул нерсени мага түшүнсүңөр. Биринчи сот боюнча. Мен сотторду дайыма сындап келем. Дагы да мен айтып койгум келет, бүгүнкү күндө Кыргызстаныбызда тилекке каршы көз карандысыз соттор түзүлө элек. Сот реформасы сөзсүз түрдө жүргүзүшүбүз керек. Бирок мен айткан сөзүм соттор чечет деген эми юридикалык процесс ошондой экен. Сот чечиш керек экен. Мен ошон үчүн жана мен өзүм сөзүмдө айтып кеттим. Соттор да өзүнүн чечим кабылгаларда ойлонуп туруп, мыйзамдуу чечим кабыл алыш керек. Бир эле соттор эмес, күнөлүп аткан адамдар да алар да өзүнүн жоопкерчилигин сезип туруп, анан кийин чечим кабыл алыш керек. Бир нерсени ойлоп таап же бир нерсени эле карылап жазыш, мен ойлойм, буга тарых баа берет. Шайлоо бар, шайлоодун эртеси деген бар, күн бар. Биздин тарыхыбызда бул башыбыздан өтпөдүбү? Бүгүнкү күндө бийликте турган адамдар соттолуп кетти көпчүлүгү. Көпчүлүгү мындайча айтканда жанагы убактысы ченемдебеген соттолду бүгүнкү күндө. Бийликти мамлекетти жетекеген адамдар. Ошонун негизинде мен ойлойм, ошонун баардыгы мындайча айтканда көз алдында элеси туруш керек да сот чечим кабыл атканда. Экинчиси бүгүнкү жанагы Россия Кыргыз фондунан жанагы соода борборуна кредит ала боюнча. Бул жөнүндө мен айтып койгум келет. Бул менин ачык айкын кыймылдаганым. Айткылачы, кайсыл саясатчынын үй бүлөсү эле кайсыл саясатчы ачык айкын кредит алды? Кайерде мыйзам бузулду? Биз тиешелүү шартына карата залогду койдук. Ошонун негизинде кредит алдык. Анын негизинде мына курулду. Менин маалыматыма караганда бир жылда 240 миллиондой салык төгөт экен. Эмнеси туура эмес бул жерде? 500 миллион долларлык фонддон 270 миллион эле кредитке берилсе, калганы мынакей алиге чейин туру 0.1% сакталып туру. Антип сакталганча 4% бергени туура да. Анан бир эле бабанын соода борборуна берген жок. 3-4 соода борборго берди. Бул фонддун мындайча айтканда ишине дал келген иш болду. Анан бир гана бул Кыргызстанда чечим кабылган жок. Бул жана кредит чоң болгондон кийин бул жана фонддун кеңешмелеринин ичинде россиялыктар бар, алар да чечим кабыл алды. Бул жерде мындайча же мен бирөөдөн урдуп алган жокмун, бирөөдөн бекитип алган жокмун. Бул менин ачык айкын көрсөтөт. Уяла турган бир да иш жок бул жерде. Кайсы кредит? Түшүндүм. Рахмат. Сиз жакшы бердиңиз суроодо, рахмат сизге, чоң рахмат.
Бул жөнүндө айтып коеюн. Мынакей фонддогу кредит боюнча эми бул баягы жалама жапмай да. Ич күйдүк. Далилдеп берейин мен. Фонддон келген кредит бул целевой кредит. Буну көз карандысыз. Мынакей алар болсо менин билишиме караганда европалык компаниябы же америкалык компанияны алышкан булар. Акча төлөн да ага бир 100 000 доллардай алар фонд алды да төлөп беришти. Алар көзөмөлдөп атат бул акча кайка кетип аткан. Бул бир гана ошол кайсы жака кредит алсаң, муну кредит алгандар билет. Ошол жака эле гана колдоносуң, башка колдоно албайсың. Ал жанагы Кыргызстан банк жөнүндө сөз болуп аткан. Мынакей арды мындай, ар бир коммерциялык банк элден топтогон депозиттердин негизинде үстүнө өзүнүн пайызын коштуруп гана бере алат. Бүгүнкү күнгө элге арзандатылган кредитти бир гана мамлекеттик банктар бере алат. Эмне үчүн? Себеп дегенде алар улуттук банктан арзан каржыланып алса, ошондо гана берилип алат. Же өкмөттүк бюджеттен гана каржы бөлүнсө, ошондо гана каржыланып алат. Башкача эч бир коммерциялык банк мындай бере албайт. Анан кийин 4% алып 18% берип аткан бул мындай ак нерсени кара деп нерсе деп айткан нерсе да. Бул жалган. А бул үчүн бул бир гана жалган, экинчи бул болсо мындайча айтканда бул уголовный иш. Андай болсо текшерүүнүн негизинде далилденсе иш козголот. Не целевое использование кредита деп туруп. Аны баардыгы жакшы түшүнүп турат. Не понял, как? Вы бизнесмен, известный этим. У вас хорошо получается с экономикой, на посту премьер-министра. Вы хотите стать президентом. Куда вы при этом делите свой бизнес? Кто этим бизнесом будет заниматься и какие гарантии вы сможете, чтобы не используете свою власть для раскручивания дальнейшего своего бизнеса? Это первый вопрос. И второе. По Конституции, в конце этого года поправки вступят некоторые в силу, президент фактически становится представительская должность президента. Международные там дела и стабилизация внутри страны между ветвями власти, регулирование. Каким образом вы собираетесь заниматься хозяйственными вопросами, о которых вот вы говорите? И вы будете переписывать Конституцию, потому что интересы быть английской королевой с вашими планами, это не стыкуется никак. Так что у меня два вопроса. Первый – гарантии по тому, что вы не будете заниматься турецким бизнесом и не будете переписывать Конституцию. Относительно первого вопроса. Я прошу вас, на самом деле, так как я очень уважительно к вам отношусь, я прошу вас озвучивать каждые вещи своими именами. Во-первых, я был бизнесменом и в политике нахожусь с 2005 года, уже 12 лет. Я сейчас политик кровью и потом. Относительно бизнеса, я считаю, если человек заработал, не быв на должности, на каком-нибудь государственной должности, а как вы знаете, я никогда не занимал, когда свой бизнес раскручивал, ни одну должность не занимал, как некоторые случайно разбогатели. Я собственным трудом заработал и не был сыном ни президента, ни премьер-министра. Я считаю, этим надо гордиться, что человек свое состояние заработал честным путем. Я ни один ларек государственный не приватизировал. Ни один. Я, может быть, тот, кто купил и не смог дальше это развить, может, у них покупал. И обанкротившиеся предприятия мы поднимали. Я этим горжусь. Это называется созидатель. Относительно второго. Когда я выиграю эти выборы,
И в том числе и сейчас. Весь бизнес, который имеет там к моей семье отношение, ими занимаются профессиональные управленцы. Они мои родственники. Вы посмотрите, кто занимается, кто возглавляет эти компании. Они без моего вмешательства с большим успехом этим занимаются. Дай Бог, когда я выиграю эти выборы, вы увидите совсем другое, как на самом деле в первую очередь должно развиваться государство, и как на самом деле должен вести себя первый руководитель страны. Первый руководитель страны. О бизнесе, или там я свой бизнес буду охранять, или я свой бизнес буду защищать. Все мои поступки никогда об этом не говорили. Если бы я свой бизнес защищал, я, наверное, зачем мне создавать свою партию? Зачем мне идти отдельной партией, оппонировать, идти против власти? При Бакиеве я не побоялся, вышел. Неужели вы думаете, я руководствовался о защите бизнеса? Вот когда человек поступает по совести, у него все очень хорошо получается. Все очень хорошо получается. Я всегда поступал по совести. Я самодостаточный человек, и дай Бог, чтобы то, что есть, это сохранилось. Мне не нужно приумножать. Я хочу приумножить именно и ваше состояние, дорогие журналисты. Общество будет дорогое. Вы живете за счет рекламы. А если в стране будет бизнес расцветать, у вас будет больше рекламы, и вы будете больше тоже зарабатывать. Относительно Конституции. Я вас всех прошу более внимательно прочитать Конституцию. Согласно действующей Конституции, у президента очень большие полномочия. Это далеко не английская королева. А если у президента еще есть партия в парламенте, то у него исполнительная власть будет в руках. Как сегодня? Сегодня же мы же знаем, вся исполнительная власть в руках у Алмаза Шашенча Атамбаева. Все же об этом знают. Да, у премьер-министра больше полномочий. Это увольнять министра. Если президент не подпишет. Но мандат на формирование дает президент. Руководителя Государственного комитета национальной безопасности, Министерства обороны, это все президент назначает. Кандидатуру генерального прокурора президент дает Георгу Кенеш. Я думаю, у президента огромные полномочия. Относительно Конституции. Я об этом и в 2015 году заявлял. Я остаюсь убежденным сторонником данной идеи. В нашей стране, пока мы не разберемся с формой правления, больших изменений не будет. В нашей стране не нужно два института иметь. Институт правительства и институт президентства. Один институт должен быть ликвидирован. В 2020 году, когда придет новый парламент, у них будет возможность когда партии пройдут, у них есть, будет возможность изменить Конституцию. И тогда они пусть вынесут эту Конституцию на референдум народу, и пусть народ определит. Или парламентская система формы правления, или президентская форма правления. Я думаю, тогда страна заживет еще другим дыханием, еще быстрее будет развитие. Такие перемены нам нужны, вот такие реформы нам нужны. Количество чиновников должно быть кардинально сокращено. Зарплаты должны быть достаточно высокими, чтобы они не были коррупционерами или не были вынуждены как-то существовать, прозябать. Я далек от мнения, что все чиновники коррупционеры. Я далек от такого мнения. Но включая от младшего персонала, от уборщицы, кончая министром, они все должны получать зарплату, которая должна обеспечить их семью, чтобы они думали только о работе. Только о работе.
Ну, предсказывание это не мое хобби, да? Я в данный момент думаю больше о другом, что нам всем надо объединяться, и чтобы постпроцессный, поствыборный период, чтобы страна в спокойном режиме дальше начала жить, чтобы без этих митингов, без этих разного рода там волнений, я больше об этом думаю. Относительно того, сколько выйдет кандидатов, наверное, каждый кандидат достаточно реально оценивает свои силы. Достаточно реально, наверное, оценивает. Ближе к сентябрю, я думаю, количество реальных кандидатов, она кратно снизится. Кратно снизится. Я думаю, борьба, наверное, так я думаю, может, будет идти между там, 4-5 кандидатами. Наверное, так будет. Я готов объединиться со всеми кандидатами, которые поддерживают мою идею. Со всеми кандидатами. Вести переговоры, если они, конечно, будут готовы. Никто не собирается напрашиваться, но политика, она на то и есть политика. Политика это не какая-то там борьба ради того, что там... Собственно, себя пьет. В первую очередь политик, он, наверное, должен думать, как объединить страну. Как сделать так, чтобы людей, которые вышли на эти выборы, объединить. Наверное, вот в этих рамках мы и будем двигаться. Объединиться, конечно. Есть, как вы сказали, есть же очень много технологий, да? Еще очень много технологий. И могут снять кандидатуру, поддержать мою, а могут там, допустим, совместно идти очень много. Можно наблюдателей объединять, можно агитаторов объединять. Потому что эти выборы, я думаю, на самом деле я вот убежден, что на сегодняшний день выборы это впервые в истории Дня независимости на самом деле выборы, которые будут даны именно народу, я думаю, все-таки будет народ выбирать. Народ будет выбирать. Это верно, да? Рахмат. Жана айтпадыңыз го Ажоостун сизге айткан жакшы пикири буну өзүңүз сыйбыктаган деп атасыз. Медалдын эки сторонасы бар. Бирөөсүң азыр айтты мына ачык эле коруптар. Эки сторонасынан тыңдай чыгарып көргөн жоксузбу? Себеби дегенде Ажоостун көп жакшы нерселерди күтүп келебиз. Может быть тамак жамбыз эле да. Мүмкүн ушул шайлоонун астында болуп шайлоонун учурдагы кандайдыр өзүңүз корккон чоң өзгөр аркылуу Siz Azionist olmuş mu? Yok. Ben sizler şu şıkala öyle yürüyorsunuz da. Ben şıkala ben adamın aytkan sözünü içelim. Almaz Şarşen sözü. Bunda Крак адам, көптү билген адам. Алмаш Шаршенович, мен ойлойм, ал бирөөдөн коркуп же бирөөдүн кара пиарынан коркуп айта турган киши эмес да. Алмаш Шаршенович дайыма өзү ачык айкын айтып туруп, анан кийин көп өзү да мындай сынга журналисттердин арасында сынга илинип калат атпайбы өзү. Эми бул Алмаш Шаршеновичтин өзүнүн мындай өзгөчөлүгү бар да, Алмаш Шаршеновичтин өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Ал кишинин Кудай буйруса мен ойлойм, ошол шайлоо бүткөндөн кийин бир жылдан кийин элибизде мындай бир жасаган ишине да бир чоң жакшы баа берет деп мен ойлойм да, Кудай кааласа. Эң негизгиси бүгүнкү шайлоодун таза өтүшүнө кепилдик берген бул Алмаш Шаршенович болуш керек. Эч ким кепилдик бере албайт. Ал киши чын дили менен ушундай кепилдик берсе шайлоо таза жана баардык талапкерлерге тең шарт түзүлөт. Рахмат, чоң рахмат. Бир позиция.
Эми сиз билесиз да, биз өтө креативдүү бизде команда бар. Кудай болсо мына сентябрь айында көрөсүздөр. Бир топ креативдүү нерселерди. Эң негизгиси ал креативдүү нерсе эмес. Мен ойлойм, ал болсо элибиздин өзүнүн жүрөгүндө да кимден кат албасын же кимден башка мындайча үгүттүү баракчасын албасын. Жүрөгүндөгүдөй болсо ага элибиз сынанат. Ал ошо креативдүү көрүнөт. Мен ойлойм, андай немелер көп болот, кудай болсо. Рахмат. Баарыңыздарга рахмат, сен мени үчүн. Рахмат.